Жаңы жыл майрамына карата Баткен шаарында Кызылай коомунун демилгеси менен балдарга арналган Керемет Себет аттуу кайрымдуулук акциясы өтүп жатат. Акция шаардын ири дүкөндөрүнүн алдында уюштурулуп, дүкөнгө келген ар бир кардар өз мүмкүнчүлүгүнө жараша себетке азык-түлүк таттоолар же башка керектүү буюмдарды калтырып кетсе болот. Аталган акция 4 күнгө созулуп, анын алкагында чогулган бардык жардамдар муктаж үй бүлөлөргө жана алардын балдарына жаңы жылдык белек катары тапшырылмакчы. Бул демилге коомчулуктун кайрымдуулукка болгон ынтымагын арттырып, майрам алдында балдардын жүзүнө жылмаюу тартуулоору максат кылат. Бергилей кетсек, аталган иш-чара уюштурулуп жатканына 2 жыл болуп жатат. Бұл Қырғызстан бойынша азыр 18 декабрдан 21 декабрга чейин өткөрүлүп жатат. Бұл биринчи жолу эмес, экинчи жолу өткөрүп жатабыз. Бұл керемет кутучанын эмне мүмкүнчүлүктөрү бар. Бизге келген, магазинге кирген адамдардан биз түшүндүрмө ишин жүргүзүп, сиздер ошо жыл ичинде жакшылык кылам деп, бирок кыла албай калган болсоңуздар, ошо продукт, гигиенический набор, суусундуктар, анан памперстер болсо алып келип туруп, биздин ушул кичинекей себетибизге таштасаңыздар, бул ташталган продуктлар жана себеттеги нерселер бардыгы мүмкүнчүлүгү болбой калган балдарга, андан сырткары турмуш шарты оор болгон балдарга жана жашоо шарты оор болгон балдарга ушул себеттеги продуктылардын бардыгын берип таркатканга аракет кылабыз.